2024-жылы 20-июнь, Жайыл району, Сары Коо айыл аймагына караштуу Алтын айылынын үчүнчү көлү. Көлдүн узун турасы 16 гектар. Суунун көлөмү толгондо 8 куб, учурда 500 куб суу бар болжолдо. Саат 18 чамасында түштүк тараптан түндүк тарапка бараткан Volkswagen Jetta унаасы айдоочусу мас абалда руль башкара албай, көлгө түшүп кеткен. Унаа ичинде 11 киши болгон: бир эркек киши, эки чоң аял киши и 8 жашы 10го жете элек жаш балдар. Унаа сууга түшүп кетип, жаш балдардын алтоосу жеринде кайтыш болгон, бир 3 айлык баласы менен аял кишини тез жардам кызматы Жайыл райондук ооруканасына алып кеткен. Учурда абалы туруктуу. Бир жашы 9 жаштагы кыз энеси менен унаа ичинде отурат. Жерине Жайыл райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн Хово АК унаасы менен машинени суудан алып чыккан. Ошондой эле Жайыл райондук Ички иштер министрлигинен следственно оперативный группа жеринде иш алып барууда. Маалымат толукталат.